Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жүргөн эже карындаш, ага энелер, амансыздарбы? Кудай кааласа, Новокосиного Хан Самсанын дагы бир филиалы ачылып отурат. Кудай кааласа, эртең, воскресенье күнү, 10-сентябрь күнү 4төн кечки 6га чейин бекер эхсан самсалар таратылат. Андыктан жакшы сөз жазып, группадан группага таратып, айныкса болушунча могу Новокосинода жашаган бир туугандардын группасына жөнөтүп коюңуздар, жетип түшсүн. Бул метродо мен айтайын дегеним, кыргыздардын эч нерсеси жок экен. Мен айтып коеюн дедим эле, ушул жерде могу бар, тигиндей бар ачылды депчи. Кудай кааласа, туугандар, мына метронун жанында, Новокосинонун бешинчи выходу. Выходдон чыгып эле эч жака кайрылбайсыздар, түз эле мындайынан басканда Хан Самса килтейип көрүнүп турат. «Мясо в лаваше» дейт. Эртең мененки 8ден кечки 11ге чейин, башка күндөрү деле келип жеп кетсеңиздер болот. Доставкалары бар. Ушул районго жакын жерлерге 15 штуктан жогору алсаңыздар, бекер доставка кылып жеткирип беришет. Самсанын баасы 100 рубльден. Адрестерин жазып койдум. Эптеп машинаны парковка кылсаңыздар болот. Бул жерде эми Макдональдс бар, парковкасы бар экенен эптеп койсо болот. Эми анан платный парковкалар бар нарак бирактарында. Келиңиздер, туугандар, поддержка кылалык. Ушул жаңыдан ишкер агаларым ушул жерге биринчи ушул бир филиалын ачыптыр. Кененирээк маалыматты сүйлөшүп, айтып алып берейин сиздерге. Жүрүңүздөр. Ксерокс и многое другое ждет вас всех. А также Хан Самсанын шефи Алмаз агам, ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Тынчсызбы? Кош келипсиңер. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Бизди көптөгөн мекендештер көрүп атат. Бул метродо негизи көптөн бери эле жашайт экенсиз. Атайын Волгограддагы Хан Самсанын бир филиалын ошол жерге ачыптырсыздар. Жакшы кылыпсыздар. Негизи кыргыз көппү бул метродо, кандай? Мен өзүм 2010-жылдан бери жашайм бул райондо. 13 жыл болуп кетиптир. Кудай кааласа, кыргыздар көп, өзүбүздүкү. Кудай кааласа, ыраазы болушат деп эле ойлойбуз. Даамы ошондой эле? Даамы ошондой, эчтеке өзгөргөн Прямо жок. ошондой. Ошондой. Баасы Один 100 к одному. рубльден. Баасы 100 рубльден. Доставкаларды айтып койдум, ушул райондорго жакын жерлерге. 15тен көп болсо, ушул районго доставкасын жасап беребиз бесплатно. Жакшы, жакшы экен. Туугандар, максималдуу түрдө группадан группага таратып коесуздар. Эртең, 10-сентябрь күнү 4төн 6га чейин бекер эхсан самсалар таратат. Келип бата тубаңыздар берип 6га кетсеңиздер чейин. болот. Башка күндөрү көрсөңүздөр деле келсеңиздер болот. Иштөө убакыттары ошо 8ден кечки 11ге чейин иштейт. Бул ичиге бир 20дай адам отуруп, чай ичип кеткенге мүмкүнчүлүктөр бар экен, телевизорлору бар экен дегендей. Ичкерки абалдары кандай? Эртең эми ачылышында өзүм ушул жерде болуп, эртең тартып берейин, көргөзүп берейин. Кудай кааласа, ушу башка жактагыдай эле. Талапка Эч кандай жооп берет. Талапка жооп берет. Ошондой эле. Эч кандай өзгөрүү болгон жок. Кандай жасалыш керек, ошондой жасалган. Баары жакшы. Буга чейин көп эле жерде ачылыштарын кылып келебиз. Элдер нааразычылыгы жок ачыгы. Кудай кааласа, эртең келгендерге колдон келишинче экиден самса берүүгө аракет кыласыздар. Кудай кааласа, кудай Даярдыктар кааласа. эртеңки? Даярдык, мынакей даярдык болуп атат күчүндө. Эртеңкиге кудай кааласа, Готовсуңар. жакшы кылып элди узатабыз деп ойлойбуз. Кудай Машалла, кааласа. машалла. Ошол айткандай эле максималдуу түрдө Новокосинодогулар билсин, туугандар. Самса сүйүүчүлөр негизи көп экен. О, башка жактардан келишет. Ошо ачылыштарын айтат да, айтсаң ошол жакадан айтса, андай кылсаң, мындай кылса депчи мына. Кол жуучу жерлери бар экен. Киргенде эле жакшы, ишиңиздерге ийгилик. Эртең ошол эл келгенде келип мен аны тартып ушул жерде болом өзүм. Кудай кааласа, жакшылык күндөрдө ушундай жолугуп, видео аркылуу сүйлөшүп тура берелик. Лайктан басыңыздар, комментарий жазыңыздар, туугандар. Негизи эле бул Москвага кенедей жер ачып бир иштетүү, бул чындыгында өтө чоң курбанчылык да, анча мынчасы колунан келбейт ачыгы. Ишиңизге ийгилик, дагы бир жолу тынч болуң. Болупту. Көрүшкөнчө эми эртең. Кудай кааласа, эртеңге чейин. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүн агамдын номерлерин коюп коемун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан базадан текшерип берет. Альфарттар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге. Сүйүн кирди чыкты деп.